Негизи келип жетти. Баарыбыздын башыбызды мына ушул жерде бириктирип турган, маңдай кеспей жолуктура турган бирден бир себепкер мына ушул киши. Бул кишини жакшы тааныйсыздар. Бул кудулду Бештапан кулундар тобу менен бир эмес, бир нече ирет сиздерге келип, өзүнүн талантын сахнадан тартуулаган мыкты кудул, салмактуу кудул сахнада Болсунбек Стакеев! Болсунбек Стакеев! Рахмат. Не? Не? Азиянын чемпионун чакырып аткансыз. Болсунбек Стакеев! Жөн эле Болсунбек Стакеев деп койчу. Жеңил эле, салмакка карап алып. Кечиресиздер. Болсунбек Стакеев. Крутой. Кандайсыңар? Жана эме деди, баарыбыздын башыбызды бириктирген деди го, кашыкты коштурган деп. Мен чакырылган туугандар кышында келбейм. Башым үшүп калбаш үчүн, туугандар, жайында келем. Кудай кут кылсын, мындан 9 жыл мурда ушул куттуу сахнада сиздер менен кезиккенбиз. Мына алты сануу заман, 12 мүчөбүз толуп, ортодо эмне бир деген карантиндер өстү дагы, кайрадан жүз көрүшкөнгө Кудайга миң мәртебе шүгүр айтабыз. Алтындан убактыңыздар арнап келген сапарыңыздарга гүл чыксын. Кош келипсиңер, агайындар. Жакшы болуп калыптыр, а? Алтын көбөйүптүр. Жолдулардын баардыгы бойдок экен. Бойдок экен жолу. Угури экен да. Анча мынча эле турмушка чыгыптыр деген. Жакшы. Мен ушу эл адамдан чыкканда эле тердей берем да. Билесиңер, а? Жайкы, кышты тердей берем. Анан негизи адам эмнеге тердейт? Семиздиктен тердейби? Жок, адам семиздиктен тердебейт. Адам уялганда тердейт. Мен уялып атам. Неге? Себеби биз, мен эле эмес, сиздер да уялчаксыздар. Себеби бизди кичинекейибизден ата энебиз ушинтип тарбиялаган. Ай, жүр, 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 уят, уят деп атып, кичине мээге уят деген программаны киргизип койгон. Любой кыргыздын баласы, кызы уят дегенди жакшы түшүнөт. Мисалы үчүн, кичинекей кезибизде бир ушундай бир ушундук тарбияланып көргөнбүз. Сиздерде барбы, жокпу билбейм, жана кичинекейибизде шоктук кылып калсак, ата энебиз айтат: "Эй, азыр бөө келет." Бөө эмне? Мен 38ге чыктым, ушул жашка келип мен да бөөнү көрө элекмин. Уялчакпыз, ошол сыяктуу эле баарыбыз уялчакпыз. Мисалы үчүн, азыркы Кыргызстандын жаштары деле уялчак. Ишекке барсаңар, көрүп атсаңар керек, жана маршруткага түшкөндө мен көбүрөөк байкайм. Маршруткада жаштар отурган болсо, маршруткага улуу муундун өкүлдөрү келгенде, жаштар уялгандан көзүн жумуп эле го монтип эле. Анча мынчалар аксакалдардын бетин карай албай, о, конечно, кечээ айнекти карап болуп уялчакпыз, туугандар. Анан Кутул агайыбыздын колуна келгенден кийин, кутулдук өнөрдү аркалагандан кийин, мисалы үчүн, элдин түшүнүгүндө врачты көрсөңөр, а бул ден соолук сакчысы, а милиция көрсөңөр, а бул тартип сакчысы дейсиңер, а кутул көрсөңөр, ал бул күлдүрөт дейсиңер. А күлкү каяктан жаралат? Күлкү сиздердин араңыздагы нерсени биз иштеп чыгып, кайра сиздерге айтып коебуз. Сиздер өзүңүздөрдүн окуяңыздарга күлөсүздөр. Мисалы үчүн, мондай бар эл арасында. Мен де, мисалы үчүн, жогору улуу байкелерибизди карасаң, мындай көчөдөн кыз көрүп калсам, мындай нукура кыргызча адабий тилде сүйлөп турат, мындай кара, о, эй, карачы, жаштакай кыздар экен, а нукура чыгып турат. Азыркы жаштар, азыркы жигиттер кантип чыгып? Алардын өзүнүн тили бар, кыргызча, бирок мааниси башкача. Ушундай сулуу кыз көрүп калса, катып калат: о, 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 айбан экен, э? Айбан деген бул бир шаарга жетпей адам. Аны биз түшүнсөк, түшүнбөсөк деле, корккон мураттар деле турат: "О, братан, айбан экен, айбан экен", дейт. Дагы бир сөз бар, ана чоң чоң эле кишилер айтып калып, байкелерибиз айтып жүрөт, жана түшүнбөйт азыркыга чейин маанисин. Кандай экен, жанагы сага жактыбы десең, и зыңк экен дейт. Зыңк менен өзү. Менин оюмча, мондай эле капкатуу бирдеке болуш керек, а? 2-3 жыл мурда Таласта туугандары прикол чыкты. Эми Таласта мал көп, малга салыштуу прикол да. Ушундай бир кыргыздын сулуу кызы көздөрүн бакырайып, чачтарын чубалжытып, ак кудай болуп, көзүн жуусунан ушундай өтүп кетсин, аркасынан карайт: «Оо, теке го», — дейт го. Теке деген эчкинин эркеги, күзүндө сасыганда бир короз сасытат эле, жемди жыты эле түшүнбөйсүң. А оштук туугандардын өзүнүн приколу бар. Ошто эмне көп? Ошто жер жемиш көп. Любой оштук досуңуздар болсо, барып бизнес кылып аткан болсо, сурасаңар: «Эй, иштери кандай?» — десең, иштери жакшы жүрүп аткан болсо: «Малина, бул малина жей турган нерсе». А кокус банкрот болуп калган болсо: «Эй, иштери кандай?» — десең, «Мәк болду», — дейт. Бул мәк деле алмурт, жей турган нерсе да. Бүт эле көрдүңөр өзүңөрдүн окуяңар. Дагы бир ушундай окуяңар бар. Мисалы үчүн, Абдышүкүр Раматов чогулган кудайдын кутту күнү теледе чыгып айтат: «Айланайын кыргыздар, айланайын мусулмандар, ырым жырым дегенге ишенбегиле», — дейт. Биз ооба, ишенбейбиз, ишенбейбиз дейбиз, бирок алардын көзү жокто любой кыргыз ырымчыл, любой, баардыгыбыз ырымдайбыз. Мисалы үчүн, мондай ырым бар десең, эмне болду десең, оң көзүн тартып алып, азыр сүйүнөт окшойм дейт. Сүйүнбөй эле, ал бөөрөгө урган кишинин көзү тартат экен. Күлкүм келет да, кээде ушундай ырымдар бар, таң калып, кээде күлкүм келип, кээде мындай айла жок кошуласың да. Мисалы үчүн, сиздерде барбы аттын эски такасын кагып койгон? Барбы? Бар, көп тоолуу аймакта бар. «Бул таканы эмнеге кагып коесуңар?» — десең, «Бул таканы каксаң, үйгө ууру кирбейт», — дейт. Илгери эмнеге уурулар жок болгон? Себеби баардыгы ырым жырымды билишкен. Жайлоодо деле ушундай ырым бар. Сиздерде барбы, билбейм, бизде ушундай токтогулда кечинде боз үйдө жатып атканда, жайлоодо сөзсүз апаңбы, эжеңби же жеңеңби: «Ай, эй, шымыңарды чечип, бак элегиңерди бекем түйүп жаткыла». Эмнеге десең, койго кашкыр тийбейт дейт. Күлкүң келеби? Шым боз үйдүн ичинде, кой боз үйдүн сыртында. Мына могу келаткан кашкыр мына шымың арасынан өтүп барганан жейт. Шумдук ырымдар бар. Жанагындай ат койгондо да шумдук ат коюп коет. Менде бир Былтыр деген аячтан бар, боздун аты Былтыр. Сенин атың Болсунбек, мени көбү кыскартып Боке деп коюшат, Боке деп коюшат. А Былтыр аячтандын аты Былтырбай же Былтырбек да эмес, аны сөзсүз түрдө ат толук айтышың керек да. Былтыр, Былтырды кантип кыскартасың? Мындай неприятный, уже былт болуп калат экен да. Айластан баардыгын айтасың. Өзү карасы ош такси айтат. Бир күнү базардын жанына машинасын коюп кирип кетсе, бир эже пакетин көтөрүп жүрүп, Былтыр аячта машинанын аркасына коюп тур да, кирип кетти. А Былтыр аячта аны көрбөп туруп, артыга тебелеп, пакеттерди тебелеп кетип калыптыр. Эже чыкса эле, пакет тебелеп жатат. Аял киши да, анан чырылдап эле: «Эй, менин пакетимди ким тебеледи?» — десе, баары тааныйт да. А эже: «Аныңызды Былтыр тебеледи», — десе, түшүнбөй: «Кандай Былтыр тебелейт, мен быйыл койгон пакетим?» «Ой, эже, ошонусу Былтыр тебеледи», — десе, «Сен эле Былтырдан бери ошентип турасың», — деп калат. Ат жаман таасир этет. Мен өткөндө дагы бир атты көрүп, аябай күлкүм келди. Тогузунчу кыз экен, атын Уят коюп коюптур. Айланайын, наристеде эмне уят? Ушундай да ат коюп коет экен. Мисалы үчүн, билем, кыргыздар биринчи үйлөнүп, биринчиси кыз төрөсө, мындай ырымдабайт, жаштагы ат коюп коет: Жазгүл төрөсө — Жазгүл, экинчиси кыз төрөсө — Жазгүл уйкаштырып Айгүл, үчүнчүсү кыз төрөсө эле ырым башталат, тиги экөөнү уйкашпайт: Жазгүл, Айгүл, Бурулай. Анан Бутбайда кыз төрөсө Жаңылай деп жаңылдырышып, Жаңылбайда кыз төрөсө атак аташ кире. Кудай берип аткан нерсени ала бер, бурмалап сурмалабай. Ат койгондо көптөн бери бала болбой жүрүп, бала болсо: «Айланайын, ушу баламды кудайдан сурап жүрүп атым, мага кудай эле берди», — деп. Көпчүлүгү кудай берген же кудай берди коюшат. Түштүк диалектикасы боюнча көпчүлүк кыргыздар бала болбой жүрүп, бала болсо: «Ушул уулумду эгемден сурап алдым эле, мага эгем берди», — деп, баласынын атын Эгем берди коюшат. Мен бир атка такыр түшүнбөйм. Ал атты эмнеге коесуздар, билбейм. Жана Мейман берди деген атты эмнеге коесуңар? Мейман берди. Менин оюмча, көптөн бери бала болбой жүрүп эле, анан случайно үйүнө бир мейман келип, баардыгы билишет, просто мейман атын унутуп калышкан. «Мейман берди коюп коеюнчу, бит ошо келгенде болду го» дегенде. Менин атымда болсун, анан көпчүлүгү кызыгар болсун. Сенин атың деле мындай ырым жырымга туура келет, ата энең ырымдаса керек экен. Жок, менин атым эч ырым жырымга тиешеси жок. Себеби мен үй бүлөдө тогуз бир тууганмын, мен сегизинчисимин. Мен төрөлгөндө ата энем ошентип төрт уул, төрт кыз болгонбуз. Анан мен ойлогом, болду, болду, ата менен апам эми бияка төрт уул, төрт кыз болуп атса, бияка деле, кудайга шүгүр, эсепке так мындай кылыш керек да, мындай. Жөнөтүрчү бул класста. Болсун, болсун, болот эми, мындай хватит дегендей эле да, мындайчы болбой калган. Менде дагы бирөө бар, талант деген. Өзү талант жөндөп турбайт экен. Анан кийин чоңойгондо атаман уялбай эле сурадым: «Ата, эмнеге менин атым болсун койбосун, мындай здоровый болсун дедиңизби же мындай кудул болсун деп ырымдап койдуңузбу?» — десем, атам мага жөнөкөй эле, жалпак тилде жооп берди: «Эми, балам, канча коймок элем, жөн эле адам болсун деп эле койдум эле», — дейт. Көрсө, жашоодо адамга эң кыйыны күн сайын адам болуу экен. Адам болобу деп, ак калпакчан, ак эле чечен, элдин алдында кызмат кылып жүрөбүз. Агайындар, кош келипсиңер! Мына жерге бир душ ачып коюш керек экен, э, сразу эле чайканып эле тургандай, как раз кетип калды. Эми көпчүлүгү сурай берет: «Болсун, сен өзү бала кезинде эле куудул белең же бул Рахман Разык атаңар зордуктап эле куудул кылып койдубу?» — дейт. Эми кыргызда жакшы сөз барго, болор бала ошонусунан дегендей, мага айткан болбойт. Бала кезде баарыбыз эле шок болгонбуз. Мен дагы ушундай, Токтогулду билесиздер, чаткага окшогон тоолуу жер. Анан бала кезде баарыбыз эле шок болот да, тоонун балдары. Биринчи класста жоруктарымды айтып берейин. Биринчи класста эжекебиз эшиктен келди дагы: «Так, балдар, отуруңар, тынчыраак отуруңар, азыр сабак өтөбүз, азыр сабак өтпөйбүз, азыр табышмак айтышабыз. Кимиң табышмак билесиңер, кана?» — деди эле. Менин жанымда отурган кыз: «Эжеке, мен», — деди. «Кана, туруп айта кой», — деди. Ордунан турду дагы: «Эки тоонун ортосунда короз кыйкырат», — деди. Эжекебиз агып калды: «Эй, кызым, кой, айтып айтпа, уят», — десе, бала да: «Таппадыңар, таппасаңар айтам», — деп айтып жүрбөдү. Ошо мен айтып аткам боло берет да. Биринчи класста альбе байрамында менден да бир бою узун кыз бар да, ал п тамгасын айттым, мен к тамгасын айттым. Кичинекей кезде контроль жок, актовый залдын ичи толо эжеке, мугалимдер, ата энелер, окуучулар. П тамгасын маңдайга илип алган, ушундай ортого чыкты дагы: «П тамгасы мен болом», — деп, пычык деп пы чыгып кетти. Кудай берип калды, өмүрү анын аттан айтпай калды. Көргөндөр: «Эй, п», — деп коет, чычалап кубал айтпапыш. Мен үйүмдө ушундай жолдон барып, бурулуп кеткен жерде жашайм да, бурулуп кеткен жерге барып тийишип калып: «Эй, п», — деп эле качкам. Качып баратсам, аркама кыйкырып калды: «Эй, Боки, жетти!» — деп. Аркам ушундай карасам, тарттан турттан тарттан, мен карап карай бердим, ушун менен жаякка чап эле мени п чыгып кетип коет. Экинчи класста тарбиялык саатта эжеке урушуп калды: «Балдар, эгерде адам болом десеңер, акылыңар болсо, бирөөнүн буюмун уурдабагыла, ал силерге баары бир жукпайт», — деди эле. «Эжеке, туура айтасыз», — десем: «Сен каяктан билесиң? Эжеке, өткөндө Айжамалдын ручкасын уурдап алдым, такыр жукпай койду, жукпады, ручкасын уурдап алдым». Бир бала кезде жоругум айтып берейин, эми мынабу жаштар билбейт. Азыр эми конфет, шоколад деген проблема эмес да, туурабы? Илгери, мынабу 90-жылдан бери аябай проблема болгон. Жокчулуктан конфет, шоколад жегиң келет. Айылда чоңойгонсуң. Эми айылдык балдар көп нерсени көрбөй чоңойдук да. Акыйкатта, мисалы үчүн, мындай эле карасаңар, мисалы үчүн, элчи айтат го: айылдык балдар кийингенди билбейт, а шаардык балдар кийингенди жакшы билет. Айланайын, өзүңөр элестетип көргүлөчү, айылдык балдар билбейт да. 5 жашка чейин, 6 жашка чейин кийим кийбей чоңойсо, каяктан билет кийингенди? Ал 6 жыл аркада калабыз шаардыктарда. Бул анык нерсе турат, анык. Анан конфет деген проблема. Конфет жейин дейсиң, алып жей, алганга акча жок. Ал кезде жокчулук, зор загыра жеген мал. Еще ата энелерибиз аябай меймандос го, жакшы тамакты балдарына бербейт. «Кой, койду, алып кел», — деп баардыгын чогултуп эле. Мен апам да бир пакетке конфет, шоколадтар салат эле да, шкафтын эң үстүнө коюп коет да, кол жетпеген жерге. Конок келсе, шоколад дасторкон коюп, конок кетерде жыйнап жыйнап кайра салып коет. «Апа, берчи», — десең эле: «Кой, кой, балам, үйгө конок келсе, муну конок жейт, балам, алып жейт, боюм жетпейт». Шашла, бир күнү уруп кетем го деп жүргөм. Бир күнү сабакта кездем, үйдө эч ким жок. Апам наркы эле жалгыз түштүрүп тигип атыптыр. Эсикти ачтым, баары конфет. Чайды ичкен жокмун, жатырашып эле кийимдерим которуп эле буттун үстүнөн шкафтын жанына келдим. Шкафтар эми баягы дубал менен бир советский шкафтар. Эшигин ачып алып, тепкичтерди жамаш алып чыгып баратам, чыгып баратам, чыгып баратам. Мына конфетке жеткенде, эми ушунча ооругума жараша бир эле койбостон эки колдо тең алайын дедим эми. Тамак сооп эми азыр деле көрүнүп турат го. Ушундай суктугума салып, эки кол тең конфет, шоколадка салып туруп, мыкчып алып, каерди кармайын билбей, чалкаман кулап кеттим. Колго келип, жамбаш менен кара кушум таас деп колуман конфеттер чачылып кетти. Билесең, колго түшүп калчу да. Эптеп чыдадым да, конфеттерди терип, терип, терип туруп, тамдын аркасына өтүп алып өлөйүн дедим го. Өкүрүп ыйлап атам. Ыйлаган сайын өзүм соротуп, оозума конфеттер салып коем атам. Зато курт чыккан жоксуң деп. Анан чоңоюп калдык, 8-9-класс, переходный возраст, үйүң жоноюп калган. Апа, көчөгө чыгып кетесиң, ата энебиз айтат постоянно: «Ай, көк баспасаңчы, эле көк баскан аяк болуп калса болуп, бир баланын ичинен чыкпа», — деп. «Жок, апа, эчтеке да кылбайм», — деп көчөнүн айыл этегинде сүйлөшөбүз. Анан сиздерде барбы, эстеп койсоңарбы, мындай тамдардын ээси коркунучтуу го. Киши чыгып, ат тизгинин кармаган экен. Анан келип эле тили оозунан калып, тапкыч жатып эле, бир айдан өлүп калды деп. Мындай ар бир айылда коркунучтуу. Анан биздин балдар жалаң ушундай страшный темада сүйлөшүп атышат күндө көчөдө. Анан мен айттым: «Э, андай тема сүйлөшпөй эле коелу, балдар, э, үйгө деле кетиш керек». Анан үйүндө кашайып айтты, башында кой десем, ал ушундай страшный нерсени айтты, укпаш кайра жок. Полный программа мээге кирди. Түнкү саат 12:01 болгондо балдар «Давай, давай, давай» деп үйлөрүнө кирип кетишти. Мен кеттим үйгө карай. Болгон жүрөктү мыкчып алып, э, мындай аман эсен күтүп алсам, экинчи чыккан эле басып бараткам. Басып баратсам эле, жолдун чекесинде, уйгактын арасынан эле бир баш чыгарып алып туруп, «Ва!» деди эле. Аны көрүп мен бакырдым, «Ва, ва!» Бакырышып атабыз. Кеңешти биякта эле калды. Кыйкырышып атабыз. Көрсө, эшек экен. Жүрөк жүрөк бир мал жүрөгүм дагы. Экинчи көчөгө чыксам, үйгө кирип кеттим. Бирок эртеси эшекти көрдүм, эшектин оозунан учуп чыгып кеттим. Жүрөгүм чуркайт да. Анан 11 өтө агайдын колуна келип, мына кудулдук өнөрдү аркалаганыбызга быйыл театрды кошкондо 20 жыл болуп турган. Анан 20 жылдын ичинде өзүңүздөр дисктен, DVD ден көрсөңөр, мен такыр ырдаган эмесмин. Көп айта берет: «Болсун, сен да ырдабайсың, эмнеге ырдабайсың?» «Ырдай албайм», — десең, апачы, «Силер токтогулдуктар чекеден ырдайсыңар го», — дейт. А мен айтам: «Эми токтогулдук болгону менен мен 10-сумун», — дейт. Десем эле, 10-у дегени кандай, көп түшүнбөйт. А Кыргызстан боюнча минтип сүйлөшөт го. Айлана, токтогулдуктардын баардыгы ырчы болот. Бир 10 токтогулдук сүйлөшүп турган болсо, барсаң, жок эле дегенде тогузу ырдайт дейт го. Мен 10-су да. Эми менен ырдай албаган жок. Ырдап коюш мага проблема эмес, силерге да проблема эмес. Маселе, проблема ырдап аткан ырдын тексти менен бул жакта ырдап аткарып аткан адамдын кебетте кешпири ырдын текстине туура келиш керек экен. Мен кайгырып ырдап атканда, сиздерде транска түшүңөр керек. А мен мынау кебете менен силерди кантип кайгыртам? Кайгырып ырдасам, ишенесиңерби? Азыр мына жерде туруп сүйүп ырдасам, «Ой, өлүп кетти, койчу» дейсиңер, туурабы? Ушундай транска түшүп, тим эле кайгырып, таң эрте ойгоном да, бакыт издеп, бакыт издебей эле курсак ачып эле, холодильниктен бир керек да. Мындай сразу бит сатат да. Эгер сагынам ырдасам, ишенбейсиздер. Ушундай туруп сагынам, сагынам, сагынам да, абайчай сагынган киши жанагы семирмек беле деп, туурабы? Ошол үчүн чынчы сөздү касап сөйсүн дейт. Колдон келсе, ишти кылган дурус болот экен колдон келсе. Анан баягы ырчылардын мекенинде чоңойгондон кийин ырдагым келе берет экен. Себеби ыр менин хоббим. Анан айла жок, жакында концерт коюп, ыр жаздырдым, туугандар. Ырдын сөзү өтө терең. Мен эми өзү ачык таап алып ырдап алсам, уялып кетем силерден. Аткарып берейин, кол чаап алыңыздар. Сөзүнө маани берип, маэстро. Биз деген кошуп турабыз да. Рахмат. Силер эмне кол чаап атасыңар? Бир нерсеге түшүнүп кол чаап атасыңарбы? Жок, эмне деген ыр бул? Бул эмне деген ыр? Ал эмне деген, эмне деген? Жок, бул ырдын сөздөрүн ким жазган өзү? Сен, крутой, мен менен чогуу эле жүрөсүң го. Сөзүн жаттап албайсыңбы? Жок, мындай жаттай турган жерлери дагы бар. Эле сөзүн түшүнбөсөң, анда булар эмнеге кол чаап атышат? Жок, ошого сурап атпаймынбы, сиздер эмнеге кол чаап атасыздар? Бир нерсени түшүнүп кол чаап атасыздар? Сөзү бар үчүн кол чаап атат. Бул өзү эмне жөнүндө? Кымбатчылык жөнүндө. Кымбатчылык жөнүндөгү ырбы азыркы? Азыркы. Мен түшүнүп туруп атпайм. Түшүнгөнчө кол чаап атышат. Жок, анда жанагы жерин кандай түшүнөбүз? Ал эме, валюта. Доллар, рубль. Жанагы жеричи? Деген жер. Бензин. Көтөрүлүп, так түшпөй атпайбы? Ай деп атпайбы. Түшүндүм эле, эмне? Булар бар экен, бир маани. Маани болбосо, булар кол чаппайт, мен жердин жөн о дейм деп. Түшүнүп атат да. Болду, кийинки ырыңыз кандай болот? Кийин эми биз ырдап турам мен, пока бир ушул калды. Туура түшүн. Босбек Сакей.